Ашырали Абдрахмановтун короосу темир жолдун боюнда жайгашкан. Темир жол менен үйдүн аралыгы 13 метрден жогору. Ошондуктан үй коопсуз турат. Бирок ага карабастан соттун чечими чыгып, кыштын суугунда күн сайын сот аткаруучулар келип, үйдү бошотуп берүүнү талап кылып жаткан кези. Кай арызлар билмедим дедим. Күнүгө үйдү бошоткулат деп соттон келишет. Суукта үй бүлө менен кайда барабыз? Даттануу мөнөт өтүп кетиптер. Аны түшүнбөй эле убакытты созуп турбуз. Өкмөттүн кура бергиле деген чечими күчүндө. Эмнеге соттор адилетсиз чечим чыгарат? Сүнү сооранам мен. Карасуу шаарынын линейная көчөсү аркылуу Ош Карасуу темир жолу өтөт. Талап боюнча темир жол менен турак жайлардын аралыгы 12 метр болуусу керек. Андан жакын жайгашкан күркөлөр, үйлөр буга чейин алынган экен. Ал эми Ашырали Абдрахмановтун үйү линейная көчөсүнө кесилиш жайгашкан Нурахунов көчөсүндө болуп, белгиленген ченемден да алыс жайгашкандыгына карабастан сүрдүрүүгө соттун чечими 2018 жылы чыккан. 12 метр деп турат. А тигил неменин агентствонун токтомунда 20 метр деп турат. Биз ага да макулбуз. Себеби ал вновь строящий. Эми курулса 20 метрден кем эмес курулсун. А мурдагыларды ал жазылбайт. Кооптуу аймакта үйлөрдү сүрдүрүү аракетине Кыргыз темир жолу ишканасы эч кандай эскертүүлөрдү берген эмес деп тургундар айтып чыгышты. Акт түзүлүү ага мамлекеттик каттоо кызматы жана шаардык архитектурадан кызматкерлер катышты деген кагазда кол коюлганы менен кабары жок кызматкерлер да бар болгон. Алардын бири Карасуу шаарынын мэриясында иштеген Башка Адис. Мени бул жакта госрегистрдин өкүлүн, архитектуранын өкүлүн кошпогон. Ага кандай негизде кошкон, бизге письмодо каттаа берген эмес, макулдукта алган эмес, бирок кошпогон. Нурахунов көчөсүндө жайгашкан үйлөргө 1992 жылы өкмөттүн токтому чыккан. Анда ошол жылдары сел жүргөндүгүнө байланыштуу үйлөрдү кайра өз ордуна куруу мүмкүн деп чечим чыгарылган. Бирок райондор аралык соттун чечими менен догер тарап Кыргыз темир жолу ишканасынын пайдасына жарым жартылай канааттандырылсын деп чыгарылган. 2000 жылдын 8 июнь күнүндө токтомуна ылайык темир жолунун оң жак сол жагынан 20 метр аралык калтырылышы көрсөтүлгөн. Мамлекеттик ишканалардын эле юридикалык жактардын алардын территориясында болгон аймактарды пайдаланууга же колдонууга берилүү бул алардын ошолордун өзлөрүнүн талаптарына тартиптерине ылайык жүргүзүлөт деп көрсөтүлгөн. Аталган иш боюнча Кыргыз темир жолу ишканасынын түштүк бөлүмүнүн юристи жагдайды айтып берди. Булардын арыз бере турган мөөнөтү өтүп кеткен. Булар бир жылдан кийин, бир жарым жылдан кийин кайрылып отур. Межаран сотту түшүрүлгөндөн кийин ушул курган курулушуну буздуруп өзүнүн ыктыяры менен калтыруу боюнча Карасуу райондук сотуна биз доо арызы менен кайрылганбыз. Доо арызыбыз канааттандырылган. Алардын подтверждающий документиге катышуучулар менен түзүлгөн бизде актылар бар. Алар бардыгы соттук отурумда көрсөтүлдү. Темир жолго жакын жайгашкан үйлөр түрдүү объектилерге карата корголуу аймагын тактоо поезддин ылдамдыгына жараша болуп 12 метрден 500 метрге чейинки аралыкты түзөт. Кара сууну аралап өткөн аймакта 12 метрден белгиленип 8 үйгө көчүрүлсүн деген соттун чечими чыккан. Ал эми Ашырали Абдрахмановтун колунда бир гана 92 жылдагы токтому бар. Ал райондор аралык соттун чыккан чечимине нааразы болуп эми жогорку сотко кайрылып акыйкат издеп жаткан кези. Махпурат Алибаева, Надыр Боромбаев, Ош Пирим жаңылыктары.